Мухаммед укам, эмне кылып атасың? Ооба, аке. Мурунку видеодо 5000та лайк жыйнап, комментарийга жазган, плюс белгисин калтырган адамга мен беш куртканы обещать эткенмин да. Мынакей. Беш эмес, 10ду сен обещать эткенсиң. Ооба, 10 да. Мынакей, бир, эки, үч, мынау төрт, мынау беш. Беш куртка бул лайк тайм болот. Эми комментарий тайм: бир, эки, үч, төрт, беш. Бул беш куртка комментарийга аныктайбыз. Эми буюрса, Курманжан Датка 282/1. Эми силерге аябай сонун сунуш. Мурун снос болгон жайдан 1000 сомго алып жүрдүңөр да. Эми 12-числа күнү ушул жерден, жаңы местобуздан 900 сом алсаңыздар болот. Ар бир товарды 100 сомдон минуска, зыянга беребиз силергечи. Аябай сонун да, кеңири келип алып кетсеңиздер болот. Ачылыш аз эминде силерге дагы бир сонун жаңылык: Шато суулары бесплатный берилет силерге. Дагы мынау курткалардан 20та плюс 10та, 30та куртка белек кылып бесплатный берилет. Лайк тайм, комментарий тайм болот. Силерге аябай сонун жаңылык да. Ушул видеого бир лайк басып коюң. 12-числа күнү буюрса ачылыш азем болот. Буюрса, баардыгыңарды чакырып калабыз. Бирок 10 миңде, 20 миңде адам батпайт. Секин шашпай эле секин келсеңиздер болот. Эми ушул видео 10 миңде лайк жыйнай турган болсо, ачылыш аземинде мен силерге дагы 20та куртка, общий 30та куртканы обещать эттим, мен силерге берем буюрса, жөн эле подарка этип. Эмне кылышыбыз керек десеңиздер, Эл магазинге подписка этип койгула, ушул Инстаграм баракчасы. Эми комментарийга «Эл» деп жазып койсоңуздар, буюрса, 12-числа Дагы 20та куртканы сен обещать кылып атасың, а? Ооба, 12 ачылыш күнүдө мен буюрса 20та, общий 30та куртка берем, аке, буюрса. Ошондо азыр сен мына ээлериге полностью утюжить кылып атасың да? Полностью даярдап, ооба, даярдап, мен азыр берем сөзсүз. Буюрса, силерге абдан ыраазычылык билдирем. 5000та лайктан өтүп кетти, комментарий аябай сонун, бомба болуп кетип калды. Эми буюрса, 10та эмес, ачылыш аземинде силерге 30та куртканы обещать этип, мен өзүм тапшырам. Бул кандай болот десеңиздер, Инстаграм баракчадан аныктайбыз. Ошол лайк тайм болот, анан комментарий тайм болот буюрса. Өтө сонун болуп жатат. Настроение аябай сонун, себеби ошол видео 5000та лайк жыйнаптыр, комментарий бомба болуп кетти. Дагы мынау шапка аябай сонун кийип алдым да, алиги яркостин. Светлый да? Ооба, ошон үчүн аябай сонун. Эми биз азыр жаңы магазинде турабыз. Ушул жерде Курманжан Датка 282/1де турабыз. Бул эми жаңы магазин, ушул Эл магазини. Жаңы мосттон чыгышыңызга мынау хотел аткандай эле. Алай. Алай гостиницасы. Алай гостиницасынын маңдайында буюрса бир ушул жердебиз, кызматта болобуз. 12 азем, ачылыш аземинде 10та, дагы плюс 20та, общий 30та куртканы утуп алсаңыздар болот.